Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз бүгүн Жалал Абад телерадио компания аркылуу Үйрөн жаса аттуу жаңы көрсөтүүнүн бет ачары болуп атат. Аны мен бүгүн Дамир Алимжанова алып барам. Бул көрсөтүүнүн ачуунун негизги максаты жалпы эле айымдарга, кыз келиндерге арналат. Бул көрсөтүүдө үйдө отурган, декретте отурган энелерге арналмакчы. Бизде ар дайым колдонуп жүргөн үйдөгү эмеректе, жөнөкөй эмеректерден, буюмдардан же болбосо керектөөдөн чыгып калган буюмдарга жаңыдан жан киргизип, абдан көп кооздуктарды жасоону үйрөнөбүз. Урматтуу айымдар, анда эмесе бүгүн эң жөнөкөй эле бир ушул кагаздан жасалган жакшынакай ушул гүлдү жасайбыз. Бул гүлдү жасоо үчүн эмне керек? Бул гүлдү белекке берсеңер болот, үйгө жасасаңар болот, көп мындай бир жакшылыктарга белек катарда арнасаңыздар болот. Бул гүлдүн жасоо үчүн эмнелер бизге керектелет? Бизге эң биринчиден гафри кагаздары. Бул кагаздардын ар түрдүү түсүнөн алсак болот. Ошондой эле эң керектелүүчү кайчы, жиптер, анан бизге мындай горячий пистолет айтылып коет. Бул эми ысык клей деп айтып койсок болот. Буга өзүнүн мындай клейлери бар, ушуга салып көп нерселерди ушул куралыбыз менен жасайбыз. Ошондой эле бизге линейка керек, сызгыч, мындай түтүкчөлөр, же болбосо кадимки баягы сок ичкен биздин трубочкалар керектелет. Же болбосо мындай таякчалар керектелет. Биз бүгүн ушул гүлдү жасоодо бир гүл сюрприз деп аталат. Бул гүлгө эмне деп сюрприз? Биздин баарыбыз бөбөктөрү жакшы көргөн чупа-чупс конфети. Ушул конфетини даярдап алабыз. Себеби бул ушул гүлдүн негизи болот. Анда эмесе киришебиз. Баарынан дагы мурун ушул кагазыбызды, уш кийиз кагаздарыбызды, ушул кагаздарыбызды кыркып алабыз. Кыркып даярдап алабыз. Бул гүлдүн размерине жараша бул өлчөп жинеп алабыз. Бул жагын 10 сантиметр, бул жагын 12 сантиметрден кылып. Бул гафри кагазы абдан бир кооз, бир татынакай гүлдөрдү жаратат. Муну азыр бул бир бөлүкчөсүнү биздин жана сюрприз конфетибизди оройбуз. Ошондой эле бул гафри кагаз болгондон ортосун созулат, тартсак мындай бир форма чыгат. Муну кадимки биздин кагазыбыз. Конфетибизди оройбуз. Бул биздин роза гүлүбүздүн эң башкы негизи основасы болот. Сөзсүз түрдө четтерин кыркып алышыбыз керек. Ар бир роза гүлдүн ар бири жалбырактары. Азыр көп эле белектерди жасап, туулган күндөргө, апаларга арнап, айрыкча жанагы апа, мама деп татынакай кылып, коробкаларга салып, арнап аткан ушундай гүлдөрдү жасасак болот. Мен ойлойм, айымдар
бүгүнкү көрсөтүүдөн кийин көп жакшы мындай пикирлерди калса, мен ойлойм ушул ар бир көрсөтүүлөрдү сиздерге жаңы жакшынакай буюмдарды, кооз жасалгаларды, аялдарга жакшынакай үйгүлүк зергер буюмдарды, брошкаларды, ошондой эле береке берүүчү татынакай нерселерди жасаганга үйрөтөм. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. Роза гүлүбүз дээрлик жакындап калды. Бул бутон. Канчалык роза гүлүнүн жалбырактарын көбөйтсөң ошончо барбайган татынакай роза болот. Мынакей гүлүбүз даяр болуп калды. Эми бул гүлүбүздүн сөзсүз түрдө мындай жалбыракчаларын сибилен жасайбыз. Ал үчүн бизге мындай жашыл кагаз керек. Жашыл түсүндөгү керек. Муну биз 2-3 розага жаратсак болот. Кааласаңыздар момундай таякчалар бар, спашки деп. Ошону муну эгерде чупа-чуп конфетини колдоно турган болсок, сөзсүз түрдө мындай спашка керек. Эгерде муну узартабыз десеңиздер, мындай түтүкчөнү кошуп койсоңуздар болот. Түтүкчөнү. Бул сиздердин фантазияңыздарга ылайык. Биз азыр легизди кошуп коебуз. Ысытабыз азыр. Натуралдуу көрүнүш үчүн кагаздын учтарын кичине монтуп бекитип коебуз. Бекемдеп алалы. Биздин түтүкчөнү. Мында кагаз килейинди эле колдонсок болот. Бирок мен ушул пистолет менен көбүнчө көп жумуштарды, көп ушундай жасалгаларды ушул ысык клей менен жасайм. Ошондой эле ушул эле кагаздан мындай 1 сантиметр тереңдигинде калабыз. Муну биздин розанын гүлүнүн сөмбөгүн ушун менен клейлейбиз. Роза гүлдүн жалбырактарын да кырып алсак болот. График кагаздын кайрылганга, созгонго, форма келтиргенге абдан бир ыңгайлуу бир сонун кагаз. Мындан дуалга иле турган көп дагы ушунакай бир буюмдарды жасаса болот. Анда эмесе, урматтуу айымдар, биздин бир роза гүлүбүз даяр болуп калды. Мен ойлойм, айымдарга жактуу болуш керек деп, буюрса кийинки көрсөтүүдөн дагы көп кызыктарды жасайбыз, көп кызыктарды өткөрөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ар дайым биз менен болуңуздар. Урматтуу айрыкча айымдар, баардыгыңыздарга ушул жакшылык каалайм. Биз менен болуп көп кызыктуу буюмдарды жасап үйрөнүүгө сиздерди чакырам. Саламатта калыңыздар.